указом Раиса Республики Татарстан за значительный вклад в развитие сотрудничества между Республикой Татарстан и Кыргызской Республикой, укрепление дружбы и взаимопонимания между народами орденом Дуслык награжден. Президент Садыр Жапаров Татарстанның мамлекеттік сыйлығы Дуслык ордені менен сыйланды. Рустам Миниханов Садыр Жапаровқа Татарстандың ел аралық абыройын, Татарстан Республикасы менен чет мамлекеттерден Россиянын башка субъектлерин ортосундагы достук жана кызматташтыкты чыңдоодогу, өзгөчө эмгеги үчүн Татарстандын гүлдөп өсүшүн өбөлгөлөгөн экономикалык, соода, илимий-техникалык, социалдык, маданий байланыштарды жана өндүрүштүн дараметин өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салымы, натыйжалуу инвестициялык, кайрымдуулук жана коомдук ишмердүүлүк үчүн достук орденин ыйгарды. Президент Садыр Жапаров өз кезегинде бул жогорку сыйлык Кыргызстан, Татарстан жана Россиянын ортосундагы бузулбас достуктун дагы бир символу болуп калсын деди. Эскерте кетсек, Дуслык ордени Татарстандын экинчи маанилүү мамлекеттик сыйлыгы. Между Кыргызстаном, Татарстаном и Российской Федерацией. Еще раз большое спасибо вам за высокую награду.